2010-жылы Кыргыз Республикасы парламенттик демократия жолуна түштү. Күчтүү жана натыйжалуу парламенттин курулушу өлкө жарандарынын анын ишине активдүү тартылуусун талап кылат. Муну шайлоочулардын, депутаттардын, комитеттердин жана партиялык фракциялардын иши тууралуу толук кандуу маалыматы болгондо гана камсыздоого болот. Жогорку Кеңештин «Бул сенин парламентиң» ачык маалыматтар порталы алтынчы чакырылыштагы депутаттардын иши жана мыйзам долбоорлору тууралуу маалыматтарды камтыйт. Тутум ар кыл критерийлер жана тематикалар боюнча тандоого жана алынган маалыматты талдоого алууга мүмкүндүк берет. Маалыматтын жеткилүүлүгүнө жараша жарандар тигил же бул партияга добуш берүүдө таразаланган чечимдерди кабыл ала алат жана айрым депутаттардын ишинин натыйжалуулугун көзөмөлдөй алат. Порталда парламентаризм темасын ачып берүүчү жана депутаттардын ишмердүүлүгү жөнүндө кенен айтып берүүчү инфографика жана аналитикалык материалдар жарыяланат. Депутаттын активдүүлүгү, сунушталып жаткан мыйзам долбоорунун тематикасы жана жыштыгы, добуш берүү статистикасы, фракциялар боюнча салыштырма маалыматтар, ар кыл критерийлер боюнча салыштыруулар жана корреляциялар жана көптөгөн башка маалыматтар Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши кандайча иш алып барып жаткандыгын түшүнүү үчүн сиз милдеттүү түрдө эксперт болууңуз керек эмес. Кененирээк parliament.kg сайтынан билсеңиз болот.